Мен удастыренен сурагынан жокмун. Көргөз. Же ырытпасаң удастыренен. Мен жол жол ырытып атасың жерге. Кандай атпайм мен? Мен мега көргөзбө. Көзүңө көрбө. Кандай ырытам? Документ көрөсүң дейм. Мен машина көрүп чекиге алам. Мына документ мына турат. Бербесиң анам, бербесиң. Турупсаң? Документиң албайсың мына мен. Мына. Бер да мага, мага берчи. Туруп тур. Мен сенин до конца. А бул до конца болсо до конца. Турмайм мына колума жүрбө. Мынау права, мынау документ, машинанын документине 48-66. Бересиң бербесиң. Сен машинамин документ туруп туруп, мына парковкадан мына машина өчөлбөйт. Турат. Качпайм мен. Мен сен до конца алып барам. Ооба? Сен значогу так ключумду сал, ключту. Ключту сал. Неге жүлүп алдың? А? Значогу када. Кадабайм мен аны. Кадабай койду үстүнө даттансаңыз болот, мейли. Сен ушу даттансаң болот деп эреткен. Сеники турабы, мына жерде токтотуп алып а. Жок, сеники турабы. Сана мегакан жакпайсыңбы? Неге жагам? Бул служебный машина. Патрульный машина. Знак бар экен бул жерде. Каерде жазып койду? Патрульный машина. Жок, патрульный машина. Жаап туруш керек. Кечирип коюс, бирок отур. Жок, сен айдабай мен өзүм айдайм дейм. Өзүм айдайм дейм. Тарт. Жылдырың кандай? Чекерак чыгар. Өзүм айдайм дейм. Тарттым. Тарттыр мени. Өзүм айдайм. Ооба. Атып турасызбы? Ооба. Бол, чекеге коюп кой. Кой. Туруп тур. Бербейсиң да документиңди? А? Документиң бербейсиң. Сен менин машинам кандай? Мен кейин акың бар. Сен не ортого токтотасың? Сен не? Мен токтот. Документиң? Документ турбайм мына. Туруп тур. Мен азыр балдар чыгарам туруп тур ошол жерге. Бер документиң. Азыр туруп тур. Азыр видео чегизинде туруп тур да мен машинамды туруп тур. Сен эч убакта мени машинаны айтып атпаймынбы? Мен нарсе. Телефондо сүйлөш. Анан эмне документ берип айтасың? Мен бербейт жолу жулуп алып атпайбы? Бербейм деп атасыңбы? Бербейм. Кудай турат деп кандай кылбайбы? Значогун када.